Дарими Самарканди, Ибн Мажа, ат Тирмизи риваят кылган хадисте Фатима ибн Кайс бинти Кайс айтат: Пайгамбарыбыз алейхисалам айтты дейт: «Инна фил мали ла хаккан сива закати». Адамдын дүнүйө мүлкүндө зекеттен башка дагы акы бар деди. Яғни зекетти берсем эле бүт, ошо менен кутулду эмес, ошол сенин дүнүйө мүлкүңдө зекеттен башка дагы ла хаккан, албетте, акы бар деп туруп, кийин мынагул аятты оку дейт. Аят деген кандай? «Лайсал бирра ан туваллу вужухакум кибалал машрики вал магриби, валакиннал бирра ман амана биллахи вал яумил ахири вал малаикати вал китаби ван набийина ва атал мала ала хуббихи завил курба вал ятама вал масакина ва ибнас сабили вас саилина ва фир рикаб ва акама ссалата ва ата الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون» деген Бакара сүрөсүндөгү 177-аятты окуп берди пайгамбар алейхисалам өзү. Анткени бул жерде бул жакшылык деген түндүктү карап, түштүктү карап, чыгышты карап, батышты карап эле сажда кылып калганда эмес, урматтуу бир тууганым. Жакшылык деген бул эмне десе, бул Аллах Таалага жана кыямат күнгө ыйман келтиргенде, периштелерге ыйман келтиргенде, китепке ыйман келтиргенде, пайгамбарларга ыйман келтиргендерге жана өзү жакшы көргөн дүнүйө мүлкүнөн туугандарына, жетимдерге, кембагалдарга, мусапырларга жана бечара болуп сурап келгендерге, вафиррикаб, кулдукка түшүп калып чыга албай калгандарга. Аллаху алам, азыркы учурда Казакстанда, Орусияга же башка бир жерге барып, ошол жерде тирүү эле кулдукка түшүп калгандарды чыгарып алуу дагы мына ошонун катарына, аллаху алам, кошулат. Жана намазды тургузгандар, закетти бергендер, жана берген убадаларына тургандар, эгер убада беришкен болсо, жана кыйынчылыкта, кембагалчылыкта, оорчулук келген учурдун баардыгында сабыр кылгандар, булар өздөрүнүн динин чыныгы кармангандар, булар чындыгында такыбалар деген аятты окуду дейт. Демек, урматтуу бир тууганым, сага мисалы үчүн зекетин бердиң, сен зекет үзбөй бересиң, бирок сага кээде сурап келип калат, кээде жетимдерди көрүп каласың, кээде бирөө мусапыр болуп калып кеткен, Бишкектен келген, Ошко барган, самолетко билет жок калган, карта жок экен, башкасы жок экен же ушуга окшогон ар кандай болуп калган учурда ошолорго дагы колдон келген жардамды берип туруу, мына ушул, урматтуу бир тууганым, зекеттен башка дагы малда акынын бар экендигинен кабар берет.